Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен Арген Ашырбек уулу, канал KG Smart. Көрүп турганыңыздар, достор, мен жаратылышта, студиядан тышкары сиздер үчүн видео даярдаш үчүн чыгып олтурамын. Достор, бүгүн сиздер менен биргеликте биз Boom Boox Mini'ни обзор кылабыз. Негизи муну сыртта обзор кылбасак болбойт, үйдүн ичинде, негизи студияда обзор кыла турган болсок, менин коңшу, өйдө жактагы, ылдый жактагы коңшуларым чыгып калышы мүмкүн. Домдун үстүндө, түбүндөгүлөр эмне дукус дукус кылып атат, анан сыртка кылып чыкчы бар деши мүмкүн. Ошон үчүн бүгүн сиздер менен биргеликте буну обзор кылабыз, музыка коебуз, угабыз, көрөбүз, кандай ырдайт экен. Достор, видеонун башында эле айтамын, бул оригинал эмес. Эгер оригинал болсо, Сүйүнбөктүн оригиналды 8000, 9000 ортосунда турат. Билесиздер, бунун оригиналынын чынжырында судан коргонуу күчү бар. Мында толукту толук эмес билбейм, буну мага жеткиргендер айтты, бул толук оригинал эмес деп. Арген ошону билип кой деди. Бирок ошентсе дагы, достор, эгерде видеонун аягында көрүңүздөр. Эгерде сиздерге дагы ушундай эле жага турган болсо, кайсы жерден сатып алдым, мен описанияга ссылка коем, кирип сатып алсаңыздар болот. Описанияны билесиздер кайсы жерде жайгашканын, достор, ошол жактан кирип алсаңыздар болот. Мен муну өтө жакшы, таза сатып алыңыздар деп сунуштайм, достор. Бирок сиздерге азыр көргөзөмүн, жыйынтыкты өзүңүздөр чыгарыңыздар, музыка кандай чыгышын баалаңыздар. Кыскасы, баардыгына өзүңүздөр баа бересиздер. Мен болсо сиздерге болгону көрсөтүп берүүчү блогер. Баштадык. Ачканда эле бизге защита коюшкан колонка, достор, крышкасын ачкан атайын кара түстө Boom Boox деген жазуусу бар. Эч кандай JBLдин тиешеси жок, достор. Билсе, JBL бул эң мындай колонка, ошондой эле учурда наушниктер чыгаруучу эң мыкты брендтердин бири болуп эсептелет. Бул жерде зарядник, достор, ошол эле учурда сиздерге смартфонго жана колонкага улаучу аудиоджектер бар жана инструкция салынган кагаз, достор. Калганын өз ордуна салабыз, достор. Келиңиздер, биз болсо колонкага токтолобуз. Дал ушундай колонка, достор. Бул баасын ушул жерде айта турсам, где то бир 2000дин тегерегинде го дейм, 2000 рубль тегерегинде, Москва жерге. Кыргызстанда да дал ушул баада. Кимде ким колдонуп көргөн болсо, комментарийге жазсаңыздар болот. Колонканын кармагы ыңгайлуу деп деле айта алам. Эмнеге? Бул көчүрмө, достор. Муну биринчи оригинал иштеп жүрүшөт, кийин кармагы ыңгайлуу кылып көчүрүшөт. Кытайлар, билесиздер, бири биринен көчүрүп иштешет. Бир караганда үстү жагына Boombox деген жазуусу бар, кара материал менен. Бул жер пластика менен абдан жакшы кооздошкон. Бул жерде беш жерде жанып өчүүчү белги окшойт, достор, жарык берип турат. Менин оюмча, бул жерде, достор, радио бар, радиону коюп коюптур. Ошол учурда үнүн азайтып көбөйтүүчү, ырды токтотуучу жана ошондой эле, менин оюмча, бул смартфонго улоочу жагы, Bluetooth жагы бар. Ал эми бул жерин ача турган болсок, бизге USB кабель улоочу бар, ошол эле учурда аудио джек, зарядка салуу жайы жана ошондой эле мини флешканы салсаңыздар болот, смартфонго түшүүчү флешканы салсаңыздар болот, достор. Башка кызыктыра турган эч нерсе деле жери жок. Дал ушинтип коесуз, достор, ошондо дал ушундай коюп койсоңуздар болот. Келиңиздер, көрөлү. Андан көрө бул жерде шамал дагы болуп жатат, достор. Ошентсе дагы мен муну жандырып көрөйүн. Так, бул жанды, достор. Смартфонубузга ылайыктуу музыка кандай чыгат экен? Өзү Bluetooth менен иштетип билсеңиздер керек, достор. Ошол эле учурда биз бул жерде Bluetoothту жагабыз. Менин оюмча, достор, жакшы. Ну, кандай десем, оригиналын деле угуп көргөм, оригинал деле дал ушундай болчу. Мен негизи салыштыргым келген, бирок оригиналын жеткирип бере албай коюштулар. Мен бирок эгерде сиздер сурансаңыз, албетте оригинал обзор кылам, достор. Мен билбейм, эмнеге сиздер буну обзор кылышымды сурадыңыздар. Негизи буга чейин бир эки комментарийлерди окусам, анча сюжет чыгарганда комментарий жазган экенсиздер: «Арген, колонка тууралуу обзор кылчы, JBL Boombox, кыскасы, ушулар кандай айырмаланат?» — депсиздер, достор. Мен негизи жөн эле суранган болчу, мага жеткиришти. Мен жөн гана ушуну обзор кылып көрсөтөйүн дедим. Эгерде силерге жаккан болсо, мен, билесиздер, албетте кылайм. Андыктан комментарийге өз ой пикириңиздерди жазып койгонду унутпаңыз. Кийин андан көрө дагы бир чыгарма угуп көрөлү, кыргызча чыгармаларды угалы. Тагдырым, өзүңсүң өчпөс сүйүүм, жалган аруу менин жайдак тагдырым. Өзүңсүң өчпөс. Колонка. Баардыгы дал ушундай көрүнүштө, достор. Кайсыл жерден сатып алууну мен сиздерге айттым. Кааласаңыздар, ошол жерден сатып алсаңыздар болот, сүйлөшсөңүздөр дагы болот доставкаларды. Мен болсо, достор, бүгүн сиздер менен коштошомун. Колонкага колдон келишинче айтып берүүгө аракет кылдым. Бул Boombox Mini. Албетте, бул тууралуу сөзсүз ой пикиримди бир күнү айтып калам, достор. Экинчи каналдан болсо дагы, бул канча күн заряд кармайт жана ошондой эле. Сиздер менен Арган Аширбек уулу, канал KG Smart болду. Кийинки видеолорго чейин сак саламатта туруңуздар.